Салам, биздин Super KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн белгилүү алып баруучу Максат Даврановдун үлпөттөйү Борбороздагы тойканалардын биринде өтүп жаткан учуру. Ал эми биз атайын сиздер үчүн репортаж алып беребиз. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Алтынай мен ушул дайым күлүп жүргөндүгүмө багындырды. Жөнөкөйлүгүмө багындырды. Ошол. Экөөбүз бул иштеп атканда декабрдан бери 2022'den баштап, анан экөөбүз марттан баштап чогуу эфирге чыгып баштаганбыз. Ошондо бири-бирибизге көнүп, бири-бирибизге таянып дегендей, бири-бирибизге көнүшүп кеттик да ошол жактанчы. Бири-бирибизге мындай эфирде поддержка көрүп, анан ошон улам бири-бирибизге кичине толкунуп атам, эмне деп сүйлөп атканымды өзүм билбей калдым. Мен бири көргөндө эле Алтынай меники болот деген бир жакшы дуба тилектер болду. Анан ошондон улам менде мындай жакшы подходтор башталды, ошентип болуп кетти. Анан процесс ооба музыка телеканалында болду. Негизи күтүүсүз болгон. Ал күнү биз жөн гана эфирге чыгып, маек курабыз деген баягы ой менен барган болчубуз. Анан кийин күтүүсүздөн колумду сураганда мен үчүн бир чоң сюрприз болду. Жөнөкөй мен үчүн жана ошондой эле болотко мындай менин адамым деген сыяктуу жан дүйнөм ушунчалык жакын, абдан жакшы көрөм жолдошумду. Сайма. Үй интернети менен телевидение. Секундасына 100 мегабитке чейинки ылдамдык. 200'ден ашуун телеканал. Старт жана О-кино кинотеатрлары. ТВ-приставка акысыз. 55% арзандатуу менен. Бул кыял эмес, чындык. Сайма менен жашооңду ыңгайлуу жана жайлуу кыл. Сайма күйгүз. Толугу менен кошул. Алабута менен Канттын ортосунда алтын көпүрө түбөлүк турсун. Анда мен сурмат меймандар 2 жаш болсо кодо турат. Баарыңыздардан уруксаат сурап, мүмкүн болсо оор келбесе ордоңуздан чегил туруп, алакандарды аябастан туруп бүгүн кошулушуп 2 жаш жуп болуп тур жар жар. Кубанышып эл журту куттонуп тур эй жар жар. Сиздер үчүн бул майрам жана салтанат. Терең ойлондуңузбу?
Ова. Сиздин жооп алтынай? Ова. Максат байке өзү айтып кеткенген, кызды апам окшоштуруп тандадым депчи. Дегиле келиңиздин кайсы фотосуна окшош экен? Баары эле окшошку дейм да, окшош. Мага окшогонда уялчак болуп, окшош баарыбыз. Дегиле келинди сиздер менен качан тааныштырды балаңызды? Ошо 2 ай мурда. Ооба. Айтсаңыз дегиле сүрдөн турасызбы? Азыр толкундолор болуп жатса керек. Бул канчанчы келиңиз дегиле? Бул 3-чү келиним да. Экинчи келиним өзү Максат экинчи балам. 3 баламдар. Анда сизден куттуктоо болсун балаңызды балдарга болгон, 2 жашка болгон куттуктоо айта кетсеңиз. Ошо мен эмне дейт элем, балдарым дайым бактылуу болсун дейм да, өмүрлүү бол, элге керегине жараган жаштардан болсун. Негизи сөз бар элимде, чакырылган жерге бар, чакырылган жерге барба деген. Ошондон ушул бүгүн тойго чакырылып турмун, келдим. Жеке жашоом тууралуу, ушул маселе тууралуу азырынча көп деле сөз кылбай турайын, сыр болуп турсун. Мен Максты илгертиден билем. Биз Ош жергесинде таанышып, ошол жакта иштешип калганбыз. Ошондон билем кандай бала экен. Ошондон бакыт кылайм чын жүрөгүмдөн. Бүт дүйнөдөгү эң жакшылыктардын баарын ушул мырзага каалайм. Аябай эме болуп атабыз. Кандай десем, толкунданып атабыз. Эми 2 балабыз бактылуу болсун деп, кармашкан колу үзүлбөсүн деп каалоо тилегибиз ушундай болуп атат. Сезимдерибиз эми биринчиден күтүүсүз болду бизге. Чындап айтканда күтүүсүз, бул аябай кыска мөөнөттөгү эле чечим болуп чыкты. Анан бир сыйра баягы ойлонуп, анан батабызды берип, тойго макул болуп, бүгүн мына буюрса той. Анда эмесе кыскача бир каалоо тилек болсун сизден. Балдарыма эмне каалайм? Ден соолук каалайм эң биринчиден. Кармашкан колдор үзүлбөсүн, түбөлүктүү болушсун, көп балалуу болушсун. Эң негизгиси ушулго дейм. Калгандарын чогуу биргеликте анан таап жашап улантып кетишет деп ишенем мен экөөнө тең. Анткени Максат дагы аябай жакшы бала экен. Кызыбызды дагы биз татыктуу тарбияладык деп ойлойбуз. Мен оюм боюнча экөөнүн келечеги кең. Кудай эми эле берерин унутпасын да. Ал эми айтат эмеспи, кыз бала ата энесине, атасына жакын болот депчи. Дегиле бүгүн бир жүрөгүңүздүн тирип кеткендей эле болуп, оор болуп жатса керек сизге. Кечээ күнү аябай оор болгон, бүгүн уже кичине жеңилирээк болуп атат. Эми жүрөк конечно оор, кызым ушинтип 20 жыл жанымда жүрдү, анан башка үй бүлөдө куруп кетип атат. Эми эмне дейи, чоңойгондо ушундай болот экен, өзүнүн жашоосун куруп, өзүнүн мамлекетин куруп дегендей. Эми каалаарым эмне? Максат экөө бизге көп небере берип, биз ошолорду багып, күлүп жүрөлү. Самат Сарбы, бүгүн абдан сонун күн, анткени сиз айткандай эле, албетте Максат Таранов бул көп жылдан бери эле досубуз. Мүнөзү абдан эле сонун инсан, адамгерчиликтүү.
Абдан куандым үйлөнүп атканын угуп, сөз түрдө. Анан бир эле чакыруу жибербестен кайра-кайра чалып атты да. Келтасыңарбы, билет алдыңарбы, текшерейин депчи. Бул дегени, мисалы үчүн, бизди аябай эле баандай өзүн жакын көргөндүгү, мына ушул нерсе да куандырды бизди. Албетте, максат үчүн Ош шаарынан келип отурабыз. Бүгүнкү той абдан сонун өтөт деп ойлоймун. 2 жашка бакыт каалайбыз.